إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, урматтуу момун мусулман бир туугандар, мына Аллахтын жардамы менен, Аллахтын каалоосу менен жума намазындагы бир жума намаздарынан болгон бир жума күнгө жума намазга дагы ошол насип кылып отурат. Аллах таала мына ушул окуй турган жума намазыңыздарды кабыл болгон намаздардын катарына кошкон болсун. Эми бүгүнкү айта турган маселе өткөнкү хутбада айтылган маселени дагы бир кеңирээк түрдө айтууну туура көрдүк. Мына ошол тууралуу бир мусулмандын айыбыны жашыруу тууралуу ар бир инсан өзү жасаган күнөө болсун, же башка бирөөнүн ошол жасаган күнөөсүнү жашыруу тууралуу айтып өтсөк. Кээде Аллах таала көп күнөө кылган пендесин жашырат. Шерменде кылбайт. Бирок аз күнөө кылган пендесин шерменде кылып күнөөлөрүн ачып коет. Эмнеге? Эмне үчүн мындай? Анткени биринчиси көп күнөөсү болгону менен адамдардын айып кемчилдиктерин, күнөөлөрүн жашыра турган адам болот. Ошондуктан анын күнөөсү көп болсо да Аллах анын күнөөсүнү жашырып коет, жашырат. Экинчи бир инсандын күнөөсү аз, бирок адамдардын күнөөсүн, айыбын, кемчилдиктерин дайыма айтып жүргөндүгү үчүн, чукуп жүргөндүгү үчүн аны Аллах шерменде кылып коет. Анын аз болсо да жасаган күнөөлөрүнү ошол ага карабастан аны күнөөлөрүн ачып шерменде кылып коет. Мусулмандын айып кемчилдигин жашыруусу тууралуу маселе мына ушул тууралуу мына ушул маселеге байланышкан бир аят келген. Кур'ан-ы Керимде мына ушул аяттын маанисине токтоп өтсөк. Аллах таала Кур'анда айтты: "Стаизу билlah, ла юхиббуллаху al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, wa kana Allahu samian 'alima. In tubdu khayran aw tukhfuhu aw ta'fu وإن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا." Allah жамандыктын, күнөө иштердин, жаман сөздөрдүн, жаман иштердин жарыя кылынуусун, ашкере кылынуусун дайыма айтылып жүрүүсүн жакшы көрбөйт. Бир гана мазлум, бир зулум чеккен адам мындан бөлөк. Албетте Аллах билүүчү, угуучу зат. Аяттын маанисинде мына ушундай маани бар: өзүң кылган же бирөө жасаган болсун, бир жаманлык болуптур. Ушуну уктуңарбы, көрдүңөрбү деп адамдар арасында жамандык жарыя болуп жүрүүсүн, ашкере болуп жүрүүсүн Аллах жакшы көрбөйт. Инсандын өзүнүн жасаган күнөөсү болсун, же башка бир адамдын жасаган күнөөсү болсун, баланчы мындай күнөө иш жасаптыр, же баланчы мындай деп айтып коюптур, же мен мындай иш жасадым элем деп мына ушундай күнөө иштерди ашкере жарыя айтылуусун Аллах жакшы көрбөйт. Эми ошол күнөөнү өзүң жасаган болгон же башка жасаган болсун, адамдар арасында айткан окшойт, деген окшойт, айткандай, болгондой деген сөздөрдү болуусун, мындай сөздөрдүн таруусун бир күнөө иштерге байланыштуу мындай нерселерди Аллах таала жакшы көрбөйт. Мындан бир гана мазлум адам, зулум чеккен адам бөлөк. Мисалы, сизге бирөө зулум кылды, уурулук кылды, кол салды, же мал мүлкүңүздү тартып алды, аны барып ошол казыга айтасыз. Кол салды, мисалы, мына ушуну барып айтсаңыз болот казыга, ошол шарият казысына барып айтасыз. Эми аяттын акырында айтылат: "Ва кана Аллаху самиан алима",
Allah uğup turat go deydi. Uğup turat go, bilip turat go deydi. Аны айтуың шарт емес. Күнөкөр күнөкөрлүгүн, бузукунун бузукулугун, зынакордун зынакорлугун, уурунун урулугун аны Allah билип турат. Кимдин зынакор экендигини, кимдин уур экендигини, кимди күнөкөр адам экендигин Allah билип турат, көрүп турат. Ва кана Аллаху самиан алима. Allah уучу, билүүчү зат. Сен Аллахка айтуың шарт, ошол сен аны анын урулугун же ошол зынакорлугун айтуың шарт эмес. Аллах анын күнөкөр пенде экендигин билип турат. Мына ушул инсан зына кылып жатат, никесиз ойноштукка барып жатат деп аны ашкера айтуың кереги жок. Туура уурулук кылып жүрө береби, аны кармоо керек деген дейт. Биз азыр бир мутаадди күнөөлөр тууралуу айтканыбыз жок. Mutaaddi күнөө дегени бирөөгө өтүмдүү болгон күнөө деген. Биз азыр лазым күнөөлөр тууралуу айтып жатабыз. Ар бир адамдын өзүнө тийиштүү болгон күнөөлөр тууралуу айтып жатабыз. Бирөөнүн уурулук кылгандыгын, бирөөнүн кол салгандыгын аны ошол казы карап чыгат. Бирок биз өзүбүздүн жеке жасаган күнөөбүз тууралуу жана башка бир адамдын жасаган күнөөсү тууралуу айтабыз. Ар бир адамдын өзүнө тийиштүү болгон күнөөлөрүн айтып жатабыз. Бирөөгө зыяны тийип жаткан бир зыяны бар инсан аны ким экендигин, ошол бирөөгө зыяны тийип жаткан бир зыяны бар инсан экендигин, ким экендиги аны жашырылбайт. Эгер жалпы мусулмандарга зыяны тийип жаткан болсо, анын ошол зыяны жашырылбайт. Эми ушул пенденин өзү менен жана Раббисинин ортосунда боло турган бир күнөө иштер бар. Мына ушул тууралуу айтып жатабыз. Мына ушул момун адам мына ушуну тосуусу керек. Өзүндө болсун же башка бирөөдө болсун. Ар бир инсандын Раббиси менен өзүнүн ортосунда бир күнөө иштери бар. Ошол бир күнөө иштер жасап койгон. Мына ушуну айтабыз. Мына ушуну тосуп жатабыз. Мына ушуну тосуубуз керек. Мына ушуну жашыруубуз керек. Эми кээ бир адамдар бар, ушул жахилдик болуп жүргөн убакытта, исламга чейинки убакыттагы күнөөлөрүн айтып дайыма бир дастан кылып төккүсү келет. Бул туура эмес. Эми улуу Аллах Таала мына ушундай хикматтуу зат бул күнөөлөрдү тосот Аллах Таала, жашырат. Имам Муслимде келген хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Мен сатара муслиман сатараллаху фид дуния вал ахира." Ошол ким бир мусулмандын күнөөсүнү жашырса, айып кемчилдигин жашырса, Аллах Таала аны дүйнө жана ахиретте айып кемчилдигин жашырат. Эми сизде же менде күнөө жокпу? Коркпойбузбу? Ошол шерменде болуп калуудан. Кайта-кайта айтып жатабыз, интернетке чыгарып жиберип жаткандар тууралуу. Бир аял менен бир аялды бир эркек менен кармап алдык. Же бир аялды бир эркек менен кармап алдык деп, мына ушулар күнөө жасап жаттыр деп, ошону интернетке жүктөгөндөр. Жана интернетке чыгаргандар. Ал бир күнөөкөр инсан туура зына кылып жатса, бирок айтылып жатат: "Ва кана Аллаху самиан алима." Анын күнөөсүн Аллах угуп билип турат, ошол зына кылган адамдын, же бир ошол күнөө иш жасап жаткан адамдын. Аны таркатуунун, эл арасында таратуунун, айтып чыгуунун кереги жок. Эми эгер шарият менен караган бир ошол мындай иш айтканда шарият менен чечиле турган болсо, аны шариятта казы, муфтилер чече турган маселе аны. Эми бул инсан эми ошол дайыма алек адамдардын ушул күнөө иштерини элге алып чыгуу менен, же интернетке чыгаруу менен, жана ушундай ушул интернет тармактар аркылуу мына ушундай адамдарга жарыялануусун каалап жүргөн адам. Бул жаман адам. Мындай мусулмандын жашоосунда мындай нерсе болбойт. Мындай бузук иштерди таратуунун ордуна өзүнүн бир жеке жашоосуна карасын мына ушундай адамдар. Өзүнү бир видеого тартып интернетке чыгара алабы? Өзүнүн жашоосунда мындан беттер нерселер, иштер келип чыгат. Эми эгер өзүбүздү деле бир видеого тарта турган болсок, бир өзүбүздү текшере турган болсок, бир күндүн ичинде кандай бир сөздөрдү, кандай бир иштерди жасап таштаган болобуз. Эми бирөөдү көчөдө көрүп калса, карагылачы, баланчы мындай иштерди жасап жатат деп, ага барып чуркап, аны тартып интернетке чыгаруу албетте бир мусулманчылыкка жарашпаган бир иш.
Musulman adam mындай болбойт. Мына ушундай нерселерди таратуу бул туура эмес. Эми ла юхиббуллахул жахра бис-суи минал каул. Жаман нерселерди адамдар арасында сөз болуп таралып жүрүүсүн Аллах жакшы көрбөйт. Аллах угуп турат, билип турат. Эми аяттын уландысында айтылат: "Ин тубду хайран ау тухфуха ау та'фу ан суин фа инналлаха кана афуан кадира." Бир жакшылыкты ашкерелесеңер, же бир жакшылыкты жашырып кылсаңар, же бир жамандыкты кечирип жиберсеңер, Аллах кадыр кечирүүчү. Бул деген эмне? Караң, аяттын башында мына түшүнүктүү. Жакшылыкты ашкере кылуу, жакшылыкты жашырып кылуу. Бул түшүнүктүү, бирок бир жамандыкты көргөндө кечирип жиберүү, көрбөстөнгө алып коюу, Аллах мына ушул нерсени жакшылык кылууга теңдештирип жатат. Мына жакшылык эшиги, шарият жакшылык эшиктери мына көп ачып таштаган. Бир жакшылыкты кылдыңыз, жашыруун жаш керек. Бир жамандыкты кечирип, ошону бекитип койдуңуз, ошол мына Аллах Таала мына ушул нерсени жакшылыкка теңеп жатат. Аяттын уландысында айтылып жатат: Аллах кадыр кечирүүчү. Аллах билди, жамандыкка кадыр болуп, ошону кечирип жиберген адамды билди. Көрүп турат, билип турат. Ошол жамандыкка кадыр боло туруп, жамандыкты ашкере кылууга кадыр боло туруп, же жамандыкка жооп кайтарууга кадыр боло туруп кечирип жибергендигин Аллах Таала билди. Аллах кечирүүчү, Аллах кадыр деп айтып жатат. Аллах Таала да сени да кудурети менен кармаганда, сен да дүйнөдө же акыретте Аллахтын колуна түшкөн убакытта Аллах сени кечирүүчү, кечирүүгө кадыр зат деп айтылып жатат. Эгер сен ушундай кылсаң, эгер бирөөнүн күнөөсүнү жашырсаң, эгер бирөөнүн күнөөсүн жашырмай, аны ачып жибере турган болсоң, интернетке життеп жибере турган болсоң, таратып жибере турган болсоң, мунун тескериси Аллах Тааланын колуна түшкөн убагыңда Аллах сени дагы кечирбей коет. Ошол күнөөлөрүңдү ачып жиберет дегени. Жана ошондой эле баары жокко шерменде кылат дегени. Мына ошондуктан бир мусулмандын бир күнөөсүн көргөн убакытта аны соткага тарта калып эле интернетке жүктөө бул туура эмес, бул ыйманга жарашпаган нерсе. Азыркы кезде бирөөлөрдүн ушундай бир жасаган күнөө иштерини, бир зына иштерини, же бир нерселерди таратып жиберүү аябай көбөйүп кетти. Аллах өзү сактасын. Мындай бузук иштердин бир эл арасында таралып, мына ушундай кетүүсүн Аллах жакшы көрбөйт. Ошол инсандардын ошондой бузук, жаман иш жасап жаткандыгын Аллах билип турат, көрүп турат. Ар кимдин жасаган ишинен Аллах эсеп алуучу. Вала тазиру вазирату визра ухра. Бир адам бир адамдын күнөөсүн көтөрбөйт. Ар бир инсан жасаган ошол күнөө ишини өзү тартат. Мына ошондуктан Аллах бир жаман ишти таралуусун каалабайбы? Инсан баласы мындан тыйылуусу керек. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан бир хадисте айтайын: "Я ма'ашара ман амана билисаниhi ва лам ядхулил иману қалбах, ла тагтабул муслимин ва ла таттабиу ауратихим, فإنه من يتبع أورات المسلمين يتبع الله أورته ومن يتبع الله أورته يفضحه وهو في بيته." O tilinde iman keltirdim деп, жүрөгүндө иман келтирбегендер. Мына караң, кандай жаман нерсе, тилде иман келтирдик деп, жүрөгүндө иманды болбогондор. Жана ошондой эле өздөрүнү ойлобой, өзгөлөрдү чукуп жүргөн адамдар. Бул ошондой адамдардын деле өзүнүн жашоосунда мындай беттер иштери бар. Жаман бир беттер, башка бир адамдарга салыштырмалуу жаман бир иштери бар. Эми пайгамбарыбыз айтты, мусулмандарга зыян бербегиле деди. Мусулмандарга зыян бербегиле, аларды гыйбат кылбагыла. Алардын айып кемчиликтерин ачпагыла. Алардын айыбынын артынан куубагыла. Бирөөнүн авратынын артынан куубагыла. Ким бурадардын айыбынын артынан кууса, авратынын артынан кууса, Аллах анын айыбынын артынан кууйт. Жана анын авратына ошол ачып коет анын ким экендигин. Эми бул ким Аллах анын изинен түшсө, үйүнүн ичинде болсо дагы Аллах Таала шерменде кылат. Мына ошондуктан мындан тыйылуубуз керек. Эми мына азыр бүгүн муну түшүнүү жеңил,
үйүбүздүн ичинде болсак деле шерменде кылып коет Аллах Таала. Эми Аллах сактасын. Мына азыр телефондор аркылуу нелер болуп жатат? Бул аппараттар аркылуу эми дүйнөгө таратып коет Аллах Таала. Мына ошондуктан Аллах күнөөсү көп адамды шерменде кылбайт. Ал бечара күнөөсү көп болсо да өзү менен өзү убара, өзүнү тааныйт. Ошол башка бирөө менен эч бир иши жок. Бирөөнүн күнөөсүн ачпайт. Ошондуктан Аллах Таала өзүнүн күнөөсү көп болуп, башка бирөөлөрдү дайыма күнөөсүн жашырып жүргөн адамдарды Аллах Таала шерменде кылбайт экен, күнөөлөрүн жашырып коет экен. Кээ бир адамдардын күнөөсү аз болсо, бирок башкаларды дайыма чукуп, айып кемчиликтерин айтып жүрсө, Аллах Таала мындай адамдарды шерменде кылып коет экен. Мына ошондуктан ким бир адамдардын күнөөсүн жашырбаса, Аллах Таала ошол инсандын дагы күнөөсүн жашырбайт. Мына bir İsrailiyatlardan kelgen bir okuyanı aytып ötөйүн. Musa aleyhisselam bir günü жаңгыр сурап, Allah Taalaga dua kıldı. Allah Taala aytты, arаңарда bir fasık, bir buzuk adam var деген. Күнөөкөр bir adam var. Мына ошол себептүү жаңгыр жаап айтат деген. Мындан кийин Musa aleyhisselam адамдарга кабар кылат, арабызда bir fasık, bir buzuk adam var eкен. Ошол чыксын bir саптан дейт. Сыртка чыксын дегенде жанагы адам чыкпай коет. Болбосам жаңгыр жаап айт дейт. Ошол сөз түгөнбөстөн мурда бир канча убакыт өтпөй туруп Аллах Таала жаңгырды жаадырып жиберген. Ошондо Муса алейхиссалам, о Аллах, мына ошол жаңгыр бербей жатат энең, мына ошол бузук адам сыртка чыксын деп айттың, көп өтпөй эле мына жаңгыр бердиң, мунун себеби эмнеде дегенде Аллах айтты, ошол араңардагы фасык тооба кылды. Musa aleyhisselam tankılı, o Rabbim kime al, maga ait ошол баланчы ким экендигини. Ошол дегенде, ошону бир билип коеюн дегенде Аллах айтты, мен анын фасыктыгыны, бузуктугуну тостум, жашырдым. Тооба кылгандан кийин эми шерменде кылайынбы деген экен. Ибн Кудама рахимахулла мына ушуну келтирген. Мына ошондуктан Аллах Таала фасыктыгында бекиттим, баланчыны эми тооба кылгандан кийин аны шерменде кылайынбы деген экен. Эми мына ушул адамда бир сыпат болсо керек, Аллах анан. Эми күнөөсү болгон, бирок башка бир адамдардын күнөөсү менен иши жок, башка бир адамдарды чукуган эмес, өзүнүн күнөөсү менен алек болгондугу үчүн мына ушундай Аллах Таала жашырып койду. Эми эч ким мындай сүттөн ага эмес, баарыбыздын сөзүбүздө, бир иштерибизде күнөө иштер бар. Мына ошондуктан бирөөнүн бир өзүбүздүн күнөөлөрдү да жашырайлы, башка бир адамдын үй бүлөсүндө болсун, жеке жашоосунда болсун, бир сөздөр айтып кое турган болсо, бир жаман бир сөздөр же бир жаман бир иштерди жасап кое турган болсо, ошону көрүп туруп, мындайча айтканда көрмөксөңгө, билип туруп билмесеңге алып коёйду. Мына ушул сыпат биздин жүрөктө бекем орнобосу керек. Башка бир мусулмандардын айып кемчилдигин жашырууну Аллах Таала жакшылык деди. Бир жакшылыкка теңеди. Мына ошондуктан башка бир мусулмандардын айып кемчиликтерин дайыма чукуп, аны таратып, мына ушундай WhatsApp менен болобу, кайсы бир интернет тармактар менен болобу, мына ушунун алектенип калган адамдарды мына Аллах Таала сүйбөйт деди. Мындай адамдардын эмне бузук экендигин мына Кур'ан, аят, хадистер менен далилдеп койгонду. Мына ошондуктан бирөөлөрдүн авратына, бирөөлөрдүн артынан түшүп, алардын изин, ошол жасай турган иштерини чукуп, мындай сыпаттар менен алектенип калуу, бул мусулманга бир жарашпаган, бир жаман бир сыпат. Мына ошондуктан Аллах Таала мына аятта айтат: "Инналлазина юхиббуна ан таши'ал фахишату филлазина аману лахум азабун алимун фид дунья вал ахират Аллаху я'ламу ва антум ла та'ламун." Иман келтиргендер арасында бузукулуктун таркалып жүрүүсүн каалагандарга дүйнө ахиретте оорутуучу азап бар дейт. Мына ушундай бирөөлөрдүн кемчилдигин тартып, ушундай интернетке жүктөп, бузук иштерди дайыма таралып жүрүүсүн каалаган адамдарга Аллах Таала дүйнө жана ахиретте оорутуучу азап бар деди. Аллах Таала силердин жасап жаткан иштериңерди баарыны Аллаху я'ламу ва антум ла та'ламун, Аллах Таала билет, силер билбейсиңер дейт. Мына ошондуктан биз өтө бир аз нерселерди билебиз. Мына ушул жерге чейин Аллах Таала баарыбыздын күнөө иштерибизди жашырган болсун. Мына ушул айтылган маселе кыскасы, анда бүтүрөйлү. Субханакаллаху ва хамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.